Кызыл Аскерден ушул үй сатылат. Жакшы жери, природный газ, центральный канализация бар. Тегеринде мынакей забор, дарбазалар баары орнотулган. Жолдор мынакей кенен асфальт экен. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу үй Кызыл Аскер, Ленская көчөсү 2А даректе жайгашкан. Сиздер ориентирди ФУЧК жана Профсоюз көчөнүн кесишин алсаңыздар болот. Ошол жерден бир аз батышты карай жүрөсүздөр. Мынакей, сол жакта Профсоюзный көчөсү, бул жер Ленская көчөсү. Түз жүрсөңүздөр, үй жайгашкан. Профсоюзный көчөдөн бир 300 метрдей өйдө карай келсеңиздер, мынакей, бул бойдо бүгүнкү чыгарышта сатылуучу үй жайгашкан. Дарек Кызыл Аскер, Ленская көчөсү, 2А даректе жайгашкан. Жалпы сан участогунун аянты кызыл китеп боюнча 4 соток, фактически бир 6,5 сотоктой бар экен. Чыгыш чегара мынакей аркы жактан, көчө тараптан. Участок дегенде ушундай бийик забор менен тосулган. Бул жерде бир дарбаза, ары жагында экинчи дарбаза жана ошондой эле жолдор мынакей асфальт жана кенен. Природный газ, центральный канализация, электр энергиясы, суусу баары бар экен, туугандар. Анан бул жерде, жакын эле жерде мектеп, бала бакчасы. Профсоюз менен жүрсөңүздөр, Кудайберген базары, бул жагында Сары Өзөн дыйкан базары деле жакын. Жана ошондой эле бери карасаңыздар, мурдакы вокзал, шлагбаум, Ош базар тарапка деле бат эле бул жерден бара аласыздар, туугандар. Андан ары короосуна киребиз. Мынакей, алды тарабы брусчатка менен жасалган жана ошондой эле бул жакта 150 квадрат метр болгон үй. Бул жагында мынакей навестери, дарбазасынан кирсеңиздер, машина койгонго кенен жайлары. Ары жакта мынакей экинчи дарбазасы, туугандар. Үй кызыл кирпичтен салынган жана айткандай 150 квадрат метр. Кошуналар тарабынан, аркы кошуналар тарабынан аралыктары ташталган. Документтер боюнча тех паспорту, кызыл китеби, баары бар экен, туугандар. Сиздерге биринчи болуп азыр үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Үйгө мынакей киргенде ушундай чоң бөлмөсү, холл дейбизби, түндүк тараптан терезелери. Андан ары бери карай жүрөбүз, коридор. Бул коридордон калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Бул эшиктен кирсек, чоң зал жайгашкан. Түштүк тараптан терезелери орнотулган, отоплениянын батареялары. Андан кийинки эшиктен кирсек, бул жерде бир спальный бөлмө мынакей. И андан кийин жакка жүрсөк, бул жагында дагы бир балдар уктоочу бөлмөсү мынакей, туугандар. И залдан кийин бул жакка жүрсөк, ушундай тамактануучу бөлмө. Андан ары кирсек, тамак даярдаган кухнясы, кухонный мебелдери, раковина орнотулуп, суусу чыгарылган, газовый плитасы. Андан ары сиздер бул жак менен дагы же бул тарап менен дагы келсеңиздер болот. Отоплениянын котелу газовый котел, көмүр менен жылган котел. Бул жагында душ, Аристон, кир жууган машинанын орду. И бул жакта жатканы өзүнчө бөлмөдө, туугандар. Канализация центральный. Мынакей, короосунда холодильниги. Бул жагында дагы мындай кенен бош жер, ушундай навес, ылдый турган склад катары колдонулат окшойт. Негизинен базарларга жакын жерде жайгашкан. Базарда иштегендер үчүн дагы жакшы вариант. Же могу жагына дагы бир нерсе салып, бир швейный цех же могу жагына квартира салып койгондорго деле жакшы варианттай көрүнөт, туугандар. Аны үй издегендер карап, өзүңүздөр көрүңүздөр. Мына, бул экинчи дарбаза. Бул жактан дагы машина киргизип, мындай коюп койсоңуздар деле болчуктай көрүнөт. Сырткы ажаткана, навестер. Так, и үйдүн түштүк тарабынан дагы мына бул жака чейин аралык бар, туугандар. Үй сырткы тараптан жылууланган и ылдый жагында подвал дагы бар экен. Баасы болсо 158 000 доллар сурап атыптыр. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0776 89 89 15, 0776 89 89 15. Туугандар, лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.